Мөңгү таштын улук экенин эми аңдадым. Биз ким элек, ким болдук? Бул жарыкчылыктан неге эрте учуп баратабыз? Буну желге айтсак, кайдадыр учуруп кетти. Жерге жазсак, жаамгыр жууп салды. Кумга жазсак, куюндап кетти. Кийизге жазсак, бир жуугандан чыкпады. Бул Көкө Теңир астында кыргыз деген эл барында биздин жүрөктөн чыккан үндү уга жүрсүн деп, ушул аска ташты чегип баштадык. Жоо жетпесин деп, бийик жаздык. Ата тегин унутуп бараткандар бул ташка келип эстеп турсун дебедикпи? Кыргыз өткөнүн унутпай, ушул ташка келип ойлонуп турсун дедик да. Кыргыз бул ташка уктап келсе, ойгонуп кетсин дедик. Сүйүнүп келсе, ойлонуп кетсин дедик. Аңдай жүрсүн дедик. Биз жазбаганда ким жазат? Ар тамга түмөндөгөн жоокердин башына тең болду. Бул жөн таш эмес. Бул Көкө Теңирдин ташы. Бул кыргыздын чаа ташы. Бул ташка балтанын мийизи, керкинин курчу өтпөйт. Ошондуктан кагандан калган болот кылычтын курчуучу менен чегип жаздык. Бул кылычтын мизин эркек ымыркайдын канына малып жаздык. Кан түгөнгөндө кылыч мокоп, кылычты кайра канга малып, курчутуп турдук. Бул жазууну биздин кан деп билип, бул үндү биздин жан деп бил. Бул таштар биздин улук эстелигибиз деп бил. Тыңшасаң, бул таштар сүйлөп бергейли. Эшитсең, бул таштар ыйлап берет. Бугуңду унут, бул таштарга келип жол изде. О, алтын асыл эмес, аскадай алтын бул таштардын бүртүгүнө таатыбайт. Эми Жараткан өзү күбө. Бул ташты күндүн жарыгы да өчүрө албас. Бул ташка жоонун кылычы да өтпөс, огу тешпес. О, кыргыздын чаа таштары, балбал таштары. Кыргыз келип тилин тапса, сүйлөшүп жүрөр, муңдашып жүрөр. Төрөлгөн өсөт, өнөт. Анан ичер суусу түгөнсө, кош айтышып кете берет. Өскөн чөп өнөт, бүрдөйт, гүлдөйт. Күз келсе, жазда кайра өсүш үчүн куурайт. Учкан куштун да канаты талыйт. О, улуу таш гана калат таш бойдон. Дегеним, элим эл бойдон калса, 1000 жылдан кийин да жер астында жатып, жер үстүндө кыргыз эли бар экенин сезсем, мындан өткөн ырыс кешик болчубу? Ол улуу урушта кыргыз кыз уландарынын кырчын өмүрү сай сайда жаш кайың тал болуп, кайра буралып өстү. Ата эненин көз жашы булактай оргуп, өзөн болуп акты. Өлүктөр улуу тоого айланды. Бабалардын жүрөк ою, акыл сөзү чаа ташка чегилди. Чаа таш улутуңдун жазма даңкы. Балбал таштар бабаларың, бабаң тегин өлбөдү. Ташты жүрөк менен көргүлө. Таштын да таштай анты бар. Ташты теппең, ташты көмбөң, ташка заңдабаң, ташка ок атпаң, ташка кол кесебең. Боштондук менен Теңирди кыргыздын өзүнө калтыргыла. Түгөнбөгөн кыргызым, бөксөрбөгөн кыргызым, үзүлбөн кыргызым. Каныбек Иманалиев, Каганат.